Саат 8 эле болду, бүткөндө 9 болдубу, маршрутка токтой элек, кете берет да. Мен эмне, айнегим буу басып атса, Ак Ордого, анан кайра Алгага келип элестет, мен 70 километр жүрөйүн, баларды ары бери салып алып. Сен мындайраксың, эй, эмне болмок элең, эй? И так деле башкалардын жумушун бүткөрүп жүрөсүң го ошентип, айнегиңди монтип сүрүп эле. Анан? Анан ошол мындан кийин бир жака барганда кыңкылдабай, анан чача мача дебей эле алып барып жеткирип, анан кийин келип турабыз. Кимди? Апам менен атамды. Анан такси менен тетиги эмелер да ошондой, тетиги Бакаев эменин баары ошентет да. Апам айткандай, тукумуңар менен чын жеткирип койгула, силерди деле ошентип эле баккан да. Кантип бактыр эле? Эмне, бизди багып атканда сен бар белең, эмне? Эй, эй, барчы, жеңиме тийбей. Канча азап менен бакты силерди. Эй, сен кайдан билесиң бизди канча азап менен бакканын? Эй, токоч таап келиш эле канча? Экөө үчөөбүзгө чыдабай кетип, кээде сүйлөйм дейсиң, мен деле аяч деп. Анан сегизөөң килейген эркектер. Сага че-то бир жакында бирдеме сирдеме, мындай бир взятка мизятка бирдеме болгон окшойт че-то. Жок, взятка эмес, мен негизинен эле айтып атам. Силер атам менен апам башкача эметесиңер да. Эмне этебиз? Ал жаш. Жаш эмес, а басып жүрсө эле жөн эле жүрөт эмес, ал карган киши бут ооруйт. Баягы эмне болдуң, тетерде эмени, эмне эле, директорду күтүп отуруп, анан белим катып калды, анан кийин эмне болуп кеттим, зыңкыйып калдым анан деп отурбайсыңбы? Алар деле ошентет, маршруткадан тыгылат. Постоянно ошентесиң сен. Бир жолу да, билесиңби, Элдал артынан келатканда деген.